Саламатсыздар урматты телекөрүүчүлөр. Мына бүгүн биз азыр Панфилов паркында өзүңүздөр көрүп тургандай 31 майрамды, эгемендүүлүгүбүздү майрамдап жүрөбүз. Азыр биз бул жактан келген, алыстан келген конокторубуз дагы бар экен. Бул жактагылардан интервью алып көрөлү. Кыргыздын улуттук оюма чүймөлөрү түшүрүлгөн кийимдер бар экен бул жакта, килемдер. Илгери кыргыз элинин материалдык негизин мал чарба продуктылары түзгөн. Ошол малдын жүнүн текке кетирбестен, биздин уус чебер апаларыбыз андан кооз шырдактарды, сумкаларды, үй тиричиликке керектүү буюм-тайымдарды жасашкан. Бул жасалгалардын баары жалаң эле турмуштук зарылчылыкка шартталбастан, элдин сулуулукка, кооздукка, өнөргө умтулуусуна да байланыштуу болгон. Түрлүү кооз оюма чиймелерди шырдакка түшүрүп, алыскы Баткен облусунан келген уус чебер апаларыбыз турмушубузга бир аз да болсо киреше болсун деп өз өнөрлөрүн сатыкка алып чыгышканын айтты. Бул натуралный чистый кол, өзүбүздүн койлордун жүнүнөн ранга салынган эмес. Анандай болуп согулат. Ушундай болуп согулат. Анан кандай заказ болсо, ошо размерге карап ушинтип даярдап. Эмнелерди алып келдиңиз? Сумкалардан. Сумкаларды алып келдик. Машина сиденьясыга. Машина сиденьясыга мына комплект. Анан бул жайнамас. Бул болсо богжомол деп коет, боо менен. Кыздарга сепке берет. Келип көрүшүп атабы? Көрүшүп атат, сумкаларыбыз алды. Баалары канча сом? Баалары 1000 сом. Биздин буюмдарыбыз аябай жакшы өтүп жатат. Кызыккандар да көп болууда, дейт Шаархан апа. Ал көбүнчө кыздын себине керектелүүчү буюмдарды жасап келгенин кошумчалады. Бул жаштыкта кыздарга сеп бул. Дагы эмнелерди алып келдиңиз булардан? Мына килем, мына машинага килем. Мындай узун кичине болуп, мына ушундайына, мына кыздарга сеп. Богжомол деп коет. Анандай боолар менен. Анандай сумочка жасап. Канча сом бул сумкаңыз? 800 бул сумкебиз. Колдо жасаганыбыз нукул жүнүнөн. Көрүнү. Анандай мемелер кол боолорун жасадык. Бул дагы эмнеде колдонот экен? Муну ошо таарын чекеси богжомолго боо деп кыздарга сеп кылабыз да. Ушундай. Кыздар турмуш кузаткан да. Анда килемдер. Бул жакка кандай чакыруу менен келдиңиздерби? Биз өзүбүз ошо Дейлек районунан келдик. Чакыруу менен келдик. Ушу кол өнөрчүлүк боюнча дайым келип жүрөбүз да бирге. Жасаган буюмдарыбызды сатып энди үй тиричилиге жумшап ушундай этип топто жүрөбүз да. Сизчи? Айылдык демилге. Сиз кайсы жактан келдиңиз? Мен Дейлек районунан Сона шаарынын Самат айылынан келдим. Сиз эмнелерди? Мен дагы кол өнөрчүлүк боюнча мындай сумкаларды жасайм. Акычыттарды мындай кылып. Акычыттарды мына мындай кийиздерден, баркыттан мындай кылып. Килем, килем, бул килемден жасалган да токулган. Астар арай болуп, гүл эме болуп токулган. Мына эле жасалганбыз мындай кылып. Куш. Эле-эле куш, лейлектин эмес. Атын эме кылып жүрөт. Акычыттар. Кыргыздын муну неме сумка жасайбыз. Кыргыздын үйүнө мындай айландырып неме кылганга. Кооздукпу? Кооздукка, кооздукка. Мына алар чын. Мына машинанын астыга мына килемдер. Эмнеден жасалат булар көбүнчө? Булар баардыгы жүнүнөн жасайбыз. Койдо койлордун жүнүнөн жасайбыз да. Ошону алып тытып ийрип, анан кийин жасап тыгыйбыз. Канча убакыт кармайт мисалы? Бир өз бир эле ушуну жасаш үчүн канча убакыт кармайт? Азыр эле убакыт кетет мына кичинекейлерге. Чоңго көп убакыт кетет. Сумкаларга дагы азыр эле убакыт келет. Мына аны токуйбуз дагы. Кийин бөлүп бөлүп анан сумка жасап тигип. Мына сабын токуп алабыз, биягын бөлөк токуп алабыз жасап. Бул колунан көрү төгүлгөн уус чеберлерден куралган апалар тобу атайын чакыруу менен келишкен. Таланттуу энелер буга чейинки иш чараларга да дайыма катышып, республикалык деңгээлдеги сынактарда байгелүү орундарды жеңип да жүрүшкөн. Лейлек килемин сапаты жана кооздугу менен атагы алыска тараган. Чет өлкөлүк туристтердин да табитин тапкан чебер ишмер апалар бүгүн Бишкектин тургундары менен конокторуна эгемендүү майрамы менен куттуктап, атайын өз колунан чыгарган кооз буюмдарын алып келишкен. Раскүл Жайлубай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.